көп балдар албырак деп ушуга доработка кылгыла деп социалдык өнүгүү министрине тапшырма берилген. Өткөн 5-ші күнү премьер-министрге барып губернатор жолугуп келди. Телевизордон көрсөтпөдүбү? Чынында бизге Нарын областына чоң аябай терс таасир тийгизет экен деп. Кечээ премьер-министр президент менен жолукту. Президентке айтты, мына менин кабинетинен көрсөтөйүн экөө сүйлөшүп аткан сүрөтүн. Жаңы эле мына сиздер келгенде биз өкмөттүн сайты деп коет. Өкмөт эмне чечим кабыл алса, ошол өкмөт официалдуу сайтында жайгаштырат. Мен сайтка кирип карадым мына жаңы эле. Мен зам губернатор менен сүйлөшүп мына дагы толкундоолор башталып атат. Дагы бизге айылдардан 3-4 айылда келишти маршруткалар менен. Азыр биз эмне деп жооп беребиз деп мен зам губернатор менен сүйлөшсөм, ал ушундай айтылып атат, мыйзамды артка кайтаруу тууралуу айтылып атат, бирок официально чыга элек деди. Мен аңгыча сиздер менен ошол компьютерден карап интернетке өкмөттүн сайтына кирдим. Мына өкмөт жогорку кеңешке сунуш бериптир. Мыйзамды артка кайтарууга сунуш бериптир. Мунун бир гана пункты ишке ашат экен. Жана жаңыдан төрөлгөн балага сүйүнчү акча деген гана пунктынан калганын бүт артка кайтаруу тууралуу 3 айдын ичинде жогорку кеңеш, граждандык коом жана башка ушул мыйзамды жасаган кишилердин баары 3 айда кайрадан эсептеп карап чыккыла деген тапшырма бериптир. Мурдакы эле мыйзам күчүндө калмай болду. Бир гана пунктты ишке ашат 1-январдан баштап. Жаңы 1-январдан баштап төрөлгөн ар бир балага сүйүнчү акча төлөнө берет. Ал иштейби, иштебейби, калган пункттын кайрадан 3 айдын ичинде доработка кылгыла деген тапшырма муну официалдуу бериптир. Мына мен ушул маалыматты сиздерге айтайын да. Буга чейин кандай пособие алсаңыздар алып жүрө бересиздер. 3 айдын ичинде булар доработка кылат. Премьер-министр өз оюн мынтип билгизиптир. Мен азыр мына